Акча чакыруучу техника. Ыңгайлуу отуруңуз, ыңгайлуу отуруңуз, көзүңүздү жумуңуз, жумуңуз, жумуңуз. Денеңизди жай абалга келтириңиз, дем алууңузду караңыз. Кантип дем алып, кантип дем алып, кантип демди чыгарып атасыз, чыгарып атасыз, чыгарып атасыз. 1, 2, 3 жуманын ичинде сизге кандай суммадагы акча керек, суммадагы акча керек, суммадагы акча керек? Элестетиңиз, элестетиңиз, элестетиңиз. Бул акча сиздин колуңузда турат, сиздин колуңузда. Бул акча мүмкүн сизге онлайн которулган, онлайн которулган, сиз аны терминалдан чыгарып атасыз, чыгарып атасыз, чыгарып атасыз. Акчаны колго алып, акчаны колго алып, эсептеңиз, эсептеңиз, эсептеңиз. Анын реалдуулугун сезиңиз, реалдуулугун сезиңиз, реалдуулугун сезиңиз, реалдуулугун. Айланаңызды караңыз, айланаңызды караңыз, айланаңызды караңыз. Сиздин элесиңиз боюнча, элесиңиз боюнча каерде турасыз, каерде турасыз, каерде турасыз? Эми эмоцияңызды байкаңыз, эмоцияңызды байкаңыз, эмоцияңызды байкаңыз. Эмоция бул сиздин, эмоция бул сиздин түпкү сезимдин тили, түпкү сезимдин тили, түпкү сезимдин тили. Бул акча сиздики, бул акча сиздики, бул акча. Аны каалаганыңызга коротсоңуз болот, коротсоңуз болот, коротсоңуз болот. Эмоцияңызды байкаңыз, эмоцияңызды байкаңыз, эмоцияңызды байкаңыз. Эмоцияңыз канчалык жарык болсо, канчалык жарык болсо, ошончолук жакшы, ошончолук жакшы, ошончолук жакшы. Эми бул акчаны бир нерсеге коротуңуз, бир нерсеге коротуңуз. Себеби акча бул ресурс, акча бул ресурс, акча бул ресурс, акча бул ресурс. Ар бир денеңиздин клеткасы менен сезип көрүңүз. Акчаны сиз каалаган, сизге маанилүү болгон нерсеге коротуңуз. Бакыт, сүйүнүү эмоциясын сезиңиз. Ичиңизден «Дал ушундай болот», дал ушундай деп айтыңыз, ушундай деп айтыңыз. Себеби сиз менен реалдуу жашоодо болуп аткан нерсеге сиздин тиешеңиз жок. Тиешеңиз жок. Дем алыңыз, дем алыңыз, демди чыгарыңыз, демди чыгарыңыз, демди чыгарыңыз. Тез дем алып, тез демди чыгарыңыз, тез демди чыгарыңыз. Алаканыңызды бири бирине сүртүңүз. Көзүңүздү ачыңыз, көзүңүздү ачыңыз. Бул практиканы, албетте, бир жолу эмес, көп көп жасасаңыз, ошондо сонун результат болот.